Кадамжай районун Ак-Турпак айыл аймагындагы жетиген айылында курулуп жаткан суткалык жөнгө салуучу көлмөнүн курулушу учурда кызуу жүрүп жаткан кезе. Бүгүн Молдонияз айыл аймагынын жашоочулары ашар жолу менен курулманын четин тегиздөө жумуштарын жасашты. Ак-Турпак айыл аймагындагы элдердин өлүш жерлеринин аягынан чыккан саркынды сулар жетиген айылынын герой участкасында топтолуп пайдаланылбай турат. Быйылкы жылда БСР куруу менен 500 миң куб метрге жакын суу топтоо планы ишке ашууда. Кыргыз кыштак айыл аймагындагы 1,5 гектар айдоо жерди суга суу менен камсыздоо мүмкүнчүлүгү жаралат. Кыргыз Молдонияз айыл өкмөтүнүн Кыргызстан айылында мына ушундай чоң бир курулуш болуп атат. Суу сактагыч курулуп атат. Ушул суу сактагычка Кудай каалса мына жаштарды элибизди чакырып ашарга келдик бүгүн. Мына ушинтип кол кабыш кылып жардамдашып атабыз. Биздин Кыргызстан айылы сууга эң кыйын жер. 20-30 жылдан бери суу учурда кыйналабыз. Өрүктөр, дарактар куруп калып атат. Куруну ишке келе турган болсо, биздин кайтмас Кыргызстан айылында жүздөгөн жерлерге суу барып калат дагы, элибиз жыргап калат. Көчөттөрүбүз жакшы болот, жакшы мөмө берет. Өкмөтүбүзгө, өкмөт башчыбызга рахмат, президентибизге рахмат. Ушинтип мына ушинтип жерлерди көрсөтүп чыга бюджеттен пул бөлдүрүп бизге берген үчүн президентибизге рахматыбызды айтабыз. Быйылкы жылга каражаттын бир бөлүгү жумшалып, жеринде техникалар иштеп жатат. Кадамжай районунун башчысы Баяке уулу Болоткан суга суу мезгилине көлмө ишке берилерин билдирди.